Саясатчылар, бийлик, окуялар, тагдырлар. Салам радиосунда ачык микрофондо байланыш күтөбүз. Саламатсыздарбы, урматтуу радио угуучулар жана биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Эфирде ачык микрофон түз берүүсү. Бүгүн көрсөтүүбүздүн жүрүшүндө биз Кыргызстан жана АКШнын кызматташтыгы алакасы тууралуу сөз кылабыз. Ал үчүн студиябызга ардактуу конокторубуз келип отурат. Алар менен тааныштырып өтсөм, Кыргызстандагы АКШнын элчисинин билим берүү жана маданият боюнча кеңешчиси Миранда Люпион айым, ошондой эле анын котормочусу Акылай Карим. Студиябызга кош келипсиздер. Деги эле Баткен жергесине кош келипсиздер. АКШ элчилигине алгач ошол кыргыз-тажик чек арасындагы соңку кырдаалда коопсуз жайга эвакуацияланган жарандарга көрсөткөн жардамы үчүн жалпы Баткен элинин атынан терең ыраазычылыгыбызды билдирип кеткибиз келет. Эми ушул Баткен облусуна болгон иш сапарыңыздын максаты тууралуу айтсаңыз, кайсы аймактарда болдуңуз, кандай жолугушуулар болду, ошол тууралуу кеп баштасак. Thank you very much for coming and visiting us. It is so great to have you in our studio, and welcome to Batken. And before we ask the questions, I would like to thank you on behalf of all people in Batken for all the assistance that we received from you, from the American government during the evacuation efforts that actually happened after aftermath of the conflict we've had on the borders with Tajikistan. So thank you very much and welcome to Batken. And the first question that I would like to ask you, so why did you come to Batken? What's your purpose? What's your plan? So in general, what do you guys plan to have in Batken? Great. Thank you so much for having me here today at Salam Media. I'm so excited to get to do a radio interview with you. Мени ушул Салам Медиа студияңыздарга чакырганга чоң рахмат. Мен үчүн бул дагы өзгөчө сыймык сиздерге келип маек куруп берүүгө. Рахмат, сиздерге да терең ыраазычылык билдиребиз. First, let me start by saying that we were deeply saddened to see so many Kyrgyzstanis impacted during the violence in September. The Chargé d'Affaires, Sonata Coulter, participated in the government-organized trip to Batken to witness firsthand the effects of the crisis. Сөзүмдү адегенде эле баштаганда мен айткым келет, биз деген аябай ушул жанагы кырдаалдан улам аябай көп адам жабыркаганын көрүп, биз дагы аябай кыжалат болдук, кабатыр болдук, сыздандык биз дагы бул жактан туруп. Анан биздин ушул элчибиз Кыргызстанда жанагы Кыргызстандын мамлекети уюштурулган жанагы атайын бул жерге болгон сапарга келген, өзү да көрүп кеткен, ушул жердеги баткендик тургундар менен сүйлөшүп көрүп, алардын абалын көрүп, өз көзү менен көрүп дагы аябай мындай биз кыжалатчылык менен ушул кырдаалды кабыл алдык. It was important for the United States to take quick action. So the US government, working through the Red Crescent, provided over 8 million Kyrgyz soms straight into the hands of affected Kyrgyzstanis, so they were able to buy food and other essential items. Биз үчүн Америка Кошмо Штатынын тараптан бул деген эң маанилүү болчу. Ошол жанагы кырдаал болгондон кийин дароо эле өзүбүздүн кайсыл колубуздан келген жардамыбызды ыкчам түрүндө бергени. Анан ошол мисал катары жана Кызылай коому бар эмеспи? Анан ошол уюмга биздин элчиликтен 8 миллион сом берилген. Ошол туура эле кызыл жарым уюмуна. Анан ошол сыңарындай дагы ушундай иш-чаралар болуп турат. We are committed to engaging further about providing humanitarian assistance to the people of Batken. So during my trip here, I was able to meet with the Red Crescent and other partners who provide support to the people of Batken every day.
Биз бул менен токтоп калбай дагы деле Баткендин элине жардам бергенге даярбыз. Дагы деле караштырып атабыз. Дагы эмне кылсак болот? Кайсыл жерден биз оор түйшүгүн жеңилдетсек болот деген сыңарындай. Анан мына мисалы мен азыр келген сапарымда ушул кызыл жарым ай коомдун мүчөлөрү менен сүйлөшүп, алар менен жүзмө жүз көрүшүп, алардан дагы билип атабыз да эмне болуп атат, дагы кандай биз жардам берсек болот деген жөнүндө. This week is also International Education Week, and I'm very happy to be here helping to promote our educational programs in the Kyrgyz Republic. This is a mutual priority for both the United States and Kyrgyzstan. So during my trip, I was able to meet education stakeholders, including students studying English at Batken State University, as well as English teachers from across Batken Oblast. And I also got to visit our American Center, which is home to many free educational programs. Анан бул жума билим берүү жумалыгы деп аталат. Бул деген эл аралык жумалык. Анан ошондо унутпай менин ушул келген сапарымдын дагы бирден бир аябай эң маанилүү болгон максаты бул деген ошол жанагы биздин Баткендеги билим берүү жаатында иштеген адамдар менен, ага эжекелер менен, ошол билим берүү жаатындагы жанагы жетекчилер менен, ал сыңарындай ошондой эле студенттер менен, ошол эле катарда өзүңүздөр билгендей Баткенде Америка бурчтары деп коет, ошолордун бирөөсү жайгашкан, ошол жерге да барып деги эле ошол билим берүү жаатында кандай биз иштерди алып барсак болот, ошол жаатында дагы ошол максат менен келгем. Анан өзүңүздөр билгендей Кыргыз мамлекетине, анан биздин Америка Кошмо Штат мамлекетине дагы билим берүү жааты бул деген ошол жанагы приоритеттүү тармактарда кирет дагы. Ошон үчүн бул үчүн ошол максат үчүн бизге бул маанилүү бул сапар. Рахмат. Ошол аймактагы чын кабал менен жеринде таанышып чыгыпсыз. Ошо кандай таасирде калдыңыз? So you've been to the communities that were severely impacted from the conflict. So can you share us your personal impressions, like what you've seen there and what you've learned maybe? Absolutely. So I want to emphasize the resilience of residents in Batken. Despite the challenges that they faced as a result of this conflict, they continue to work to serve their communities. We met with some of our Democracy Commission grant partners who are working to promote women-owned businesses, working to promote youth engagement in Batken. And again, despite the conflict, they continue to actively engage with their community. I also was so inspired to get to meet some of these English language students this morning. They speak English really, really well, and they're interested in pursuing careers in technology and teaching English and in diplomacy. So I'm really excited that they will be the future of Batken region. Great. Мен эң негизгиси эмнени айткым келет, бул кубаттуулук. Баткен элинде ушунча күч кубат бар экен, кандай оор күндөр болбосун, жана белин бекем кармап, иштеп, окуп, мисалы үчүн мен ушул сапарымда бизе демократияны колдоо программасынын алкагында долбоорлорду биз колдоп келебиз. Анан ошол долбоорлордун бирөөсү Баткенде де иштеп атат да. Анан ошол Баткендин долбоорунун алкагында аялдардын арасында жанагы ишкерликти колдойбуз, жаштар менен иштейбиз да. Анан ошолорду да көрүп келип аябай мындай таасирлендим. Ушунчалык Баткен эли мындай күч кубаттуу аябай чоң экен. Анан ошол эле мезгилде биз деген жанагы Баткен эжекелер менен, студенттер менен дагы эме кылып келдик, жолуктук. Ал мугалимдер укмуш англисчени билет экен, укмуш англисчени сүйлөйт экен. Анан алар деген келечекте биз ошол жана англис тилин дагында мындай өнүктүрүп башкаларга үйрөтсөк деген ошол жаатында иштегиси келет экен. Анан же болбосо жана технология тармактарында да иштегиси келет экен. Анан ошону көрүп мен ынандым, Баткендин келечеги мол, Баткендин келечеги чоң деп.
Рахмат чоң. Урматтуу Миранда айым, өзүңүзгө маалым, АКШ менен Кыргызстан ортосундагы дипломатиялык алака катыштын калыптанып калганына мына 30 жылдан ашуун убакыт болду. Андан бери эки тараптуу кызматташтыгыбыз кыйла чыңдалды, бекемделди десек болот. Азыр ушу АКШнын тышкы саясатынын Кыргызстандагы приоритеттүү багыттары деп кайсыларды айтсак болот? So Miranda, we will know that we have celebrated 30 years of our diplomatic relations between Kyrgyzstan and the US, and it's great to see how long have we actually went together and achieved together. And looking at the future, what do you see? What's more waiting for us there? What we can actually develop in our relations more to prosper? That's a great question. We were so excited to celebrate 30 years of bilateral relations and recognize everything that we've done so far, and also look forward to the future about what's to come. Биз бул аябай жакшы суроо, себеби биз үчүн эмне дагы кандай тармактарда иштейбиз, дагы кайсыл кантип биз мамилебизди чын алсак болот, ошол жөнүндө биз дагы көп иштеп келебиз. So the United States, we really value our partnership with the Kyrgyz Republic, and especially with the Kyrgyzstani people. The bilateral relationship between our two countries was built on our shared values of freedom, justice, and equality. Анан АКШ үчүн, биз үчүн бул деген Кыргызстан менен болгон мамилебизди биз абдан баалайбыз. Биз үчүн бул аябай маанилүү тармак. Анан ошол эле негизде биздин мамилебиз, алакабыз, биз ойлойбуз ошол жанагы 3 негизги мындай принциптерге камтылганда. Бул биринчиси эркиндик, экинчиси бул деген азаттык же болбосо адилеттүүлүк дагында. И the third one, Equality. Equality. Теңдүүлүк. Looking to the future, I would point out opportunities for partnerships in 3 specific areas. Анан келечекти карай турган болсок, мен мындай 3 конкреттүү багытты айтып кетет элем дейт. First is U.S. support for Kyrgyz businesses seeking to modernize and to expand into new markets. Эң биринчиси бул деген ошол жана АКШнын жардамы эме тармакта, ишкердүүлүк тармагында. Кантип биз ошол ишкердүүлүктү дагында даңазалап, чоңойтуп, модернизация кылсак болот деген багыт. Second is strengthening ties between Kyrgyzstan's internet technology sector and the world's IT industry, including the US market. Экинчиси бул деген Кыргызстандын IT тармагы. Кантип биз ошол жанагы технология жаатында кыргызстандык чыган технологияны жараткандар менен, IT программисттер менен биз ошол жанагы АКШдагы рынок, базар менен биз кандай мамилени түзө алсак болот да. Кантип ошол жанагы биздин ортобуздагы IT технология тармагында кантип биз Кыргызстан АКШ иштешсек болот. And 3, and this is something that I'm really passionate about, is promoting English language learning so that the Kyrgyz Republic can find new opportunities internationally for business and for cooperation. Үчүнчү, эми мен ойлойм бул мен өзү жекече аябай мындай жакшы көргөн тармагым бул деген ошол жана билим берүү жаатында. Ал деген кантип биз англис тилин да жанагы каалоочу кыргызстандыктардын арасында жайылтсак болот ошол тармакта. So these opportunities for additional bilateral cooperation, they have a global goal, right? Which is to launch the Kyrgyz Republic's economy of the future, which is based on knowledge, based on innovation, and to be able to better connect the economy to the world market. Анан бул 3 мүмкүнчүлүктөр
биздин алакабызда мүмкүнчүлүк боло турган тармактар. Мен ойлойм бул бир гана мындай биз үчүн маанилүү эмес, негизи мындай глобалдуу масштабта карай турган болсок, бул чоң мааниге ээ боло турган тармактар да. Себеби Кыргызстанда деле кыргызстандыктар дагы ойлоп атканда, мисалы үчүн кантип биз келечекте чоң глобалдык базарга туташсак болот, кантип биз өзүбүздүн экономикабызды андан да глобалдуу базар менен иштешсек болот. Анан ошол жаатында, ошол маселелерге келгенде биз баарыбыз түшүнүп турабыз, бул деген эң биринчиден бул деген жанагы билимди талап кылган, тажрыйбаны талап кылган тармактар да. Демек ошол тармактарда иштешсек, бул бизге мүмкүнчүлүк алып келе турган жаат. Рахмат. Анан ошол ар бир эле мамлекеттин өнүгүүсүндө экономикасынын өнүгүүсү негизги ролду ойнойт эмеспи? Ошо Кыргызстандын экономикасын өнүктүрүү үчүн жасалган инвестициялар тууралуу сөз кылсак да, мындан ары инвестициялардын көлөмү кандай болот, эгер мүмкүн болсо кайсы тармактарга багытталат, ошол жөнүндө айтып берсеңиздер. So as we know, economy is the driving force in development of any country, including Kyrgyzstan. So the next question would be like, what is the investment opportunity that you see? Like, do you have any spheres where particularly we could maybe expect the investments in the future? Absolutely. So I'll talk a little bit about USAID's project to start. Албетте, анан мен ошол жанагы АКШ мамлекети USAID уюмунун аркылуу кайсыл долбоорлорго инвестиция кылып келип жатат, ошол жөнүндө айтып кетет элем. So USAID's Oku Keremet project covers 176 schools in Batken Oblast. And through this program, USAID helps to train teachers and provide materials so that early grade students can improve their math and their reading skills. Оку керемет деген долбоору бар. Ошол долбоордун алкагында Баткендин өзүндө эле 176 мектептерди окуу жанагы мекемелерди камтып, анан эң негизги максат ошол жанагы жаштар, кичинекей балдар биринчи мектепке келгенден баштап эле өзүнүн жанагы окуу ыкмаларын өркүндөткөнгө, анан ошол эле негизде математика эми өзүңүздөр билгендей жанагы илим катары болуп атпайбы, анан аябай маанилүү болуп атат азыркы күндө. Демек ошол эки тармактарда кичинекей балдар, окуучулар мындай жакшы окуп кеткенге мындай өбөл боло турган, то есть жөлөк боло турган долбоор. In terms of economic development, we continue to support individual farmers, agricultural producers, and businesses in Batken to create more economic opportunities for the region's residents. Анан бизде экономикалык долбоорлорго көз сала турган болсок, мисалы үчүн биз ошол USAID уюмун аркылуу баягы жеке ишкерлерди, жеке фермерлерди колдоп келгенге аракет жасайбыз. And grants from USAID have helped to establish fruit processing facilities, cold storage facilities, the production of construction materials, kindergartens, and more. Анан дагы бир тармак бул деген ошол жанагы экономиканы ала турган болсок, биз жанагы тамак аштарды чыгаруу, тамак аштарды бир гана чыгарбай, баягы аларды кармоо, то есть жана сактоо деген немелер бар да, мисалы үчүн уруксат сыяктарды да. Ошол экинчиси, же болбосо дагы тармак бар, именно жанагы куруучу материалдарды чыгаруу, же болбосо дагы төртүнчүсү бул деген мисалы жеке бала бакчаларды колдоо. For example, USAID helped to launch the largest apparel factory located in Kızılkaya, which now employs over 500 people. Азыр мисалы үчүн Кызылкыя шаарында эле USAID уюмунун жардамы менен биз жанагындай завод ачканбыз. Анан ошол заводдун ичинде 500 киши жумуш алып иштеп атат.
Earlier, I also mentioned the IT sector as an opportunity for deeper partnership between our two countries. It's been really impressive to see the Kyrgyz IT business thrive and enter new overseas markets. Мен жана айтып кеткендей эле IT тармагы биз үчүн бул ошол жана Кыргыз АКШ мамилесиндеги мүмкүнчүлүктөрдүн жана мүмкүнчүлүктөрдү берген тармак деп айтып кетпедимби? Ошол жаатында дагы бул дагы аябай мындай сонун таң калыштуу ийгиликтерди жараткан тармак болуп атат. Себеби Кыргыз IT программисттери, технологияны жараткандары алар дагы кадимкидей ошол жанагы базарга, глобалдык базарга кирип атканын көрүп атабыз да. In fact, it's really exciting to me to get to point out that the United States is the Kyrgyz Republic's largest and fastest growing IT market. Анан мен үчүн бул деген өзгөчө бир бакыт буну айтып кеткени, себеби именно Кыргыз IT тармагына АКШнын базары бирден чоң, бирден кандай мындай эң мындай умтулуучу базарлардын бирөөсү да. То есть биздин IT, Кыргызстандын IT программисттери ошол АКШдагы IT базарында иштегени умтулат. And the US Embassy is really proud to support the development of the IT sector, from organizing IT expos to providing young people with IT job skills, even to funding promising IT entrepreneurs and everything in between. Анан биз үчүн ошончун аябай маанилүү АКШ мамлекетине Кыргызстандын IT тармагын кайсыл тармакта болбосун, кайсыл жаатта болбосун колдоп келген. Ошол мисалы үчүн биз IT эксполорду өткөрөбүз, IT иш-чараларды өткөрөбүз, IT окутууларды өткөрөбүз. Демек бул деген ошол биз үчүн дагы мындай маанилүү секторлордун бири. Рахмат. Ошол Кыргызстандагы ошол өнүккөн мамлекет болуу үчүн биринчи кезекте ошо адам ресурсун колдоону мындай жакшы колго алып келатат да. Бул багытта АКШ менен Кыргызстандын пикири мындай багыты бир экени албетте кубандырат. Ошол жанагы керемет окуу керемет долбооруңуздар, Кыргыз IT жаштарын колдоп жаткан демилгеңиздер албетте ушул келечекке болгон биздин инвестиция деп билебиз жана баалайбыз. Чоң рахмат. Анан ошол Баткен облусунда кандай долбоорлорду ишке ашырууну пландап жатасыздар? Баткенде болдуңуздар, кандай ой пикирде, кандай долбоорлорду колдосок деп жатасыздар? It's amazing to see that we are on the same page with Kyrgyzstan and the US on our development goals, that we value the same sectors, and we also see that education, IT sector is the greatest investment, as it's all about human resources at the end of the day that we invest in, and that's great that you have guys that project Oku Keremet that works on that education sector with youngsters on their math and reading skills, and that's really great. And I'm thrilled to know, what do you plan for Batken? That's a great question. So we're going to continue our work in the areas I've already mentioned, right? Improving early grade school education, improving nutrition for mothers and children under 5, and supporting farmers and agricultural producers. Бул аябай маанилүү сонун суроо. Мен айтып кеткендей, бизде көп тармактуу колдоо болуп атат. Анан ошонун арасында мисалы үчүн эгерде билим берүүгө көңүл бурсак, бул деген ошол жанагы өспүрүм балдарга алардын окуу сапатын, алардын арасында окуу сапатын жогорулатуу да. Же болбосо мисалы үчүн ошол жанагы тамак аш долбоору боюнча именно жанагы 5тен ылдый балдарга жана алардын апаларына жанагы тамак аштын сапатын жогорулатуу. Же болбосо дагы бир долбоорлордун арасында ошол жана экономика жактан да долбоорлорубуз бар. In terms of agricultural production, we recently announced a more than $1.5 million investment in food security and improving nutrition in Kyrgyzstan.
really one of the main goals is to help create more cold storage capacity and more logistical centers in South Kyrgyzstan so that farmers in Batken and in other oblasts can actually store their produce longer, export it to other countries, and contribute to overall food security in their communities. Анан дагы бир долбоорлордун бири жана мен айтып кеткендей экономика жаатында деп атпайбызбы? Ошол жаатта $1,5 миллион ажыратылды. Ал жаатта биз ошол жанагы фермерлерге колдоону чечтик да. Ал бир гана фермерлер мындай пайдасын көрбөйт. Негизи Кыргызстандын эли бул бир, экинчиси бул деген ошол жана экономикага болгон кандай бир салымын берет да. Себеби өзүңүздөр билгендей, фермерлер жанагы эмени түшүмдү топтогондон кийин аны жанагы логистикалык борборлор же болбосо аны сактоочу жайлар бир аз аксатып коет биздин фермерлерди да. Ошон үчүн биз ошол жана логистикалык борборлорду, анан сактоочу жайларды караштырдык да. Ал деген ошол жанагы бир гана экономика же болбосо фермерлерге пайда алып келбейт, ошондой эле эң негизгиси жанагы тамак аштын сапатына дагы салым кошот экен да. То есть ошол жанагы тамак аштын сапаты, анан тамак аш коопсуздугу деп коебуз, ошого дагы салым кошо турган долбоорлордун бири. Эң жакшы, рахмат. Ошол Баткен негизи агрардык аймак болуп саналат. Өзгөчө ошол айыл чарба тармагында өндүрүлгөн продукцияларды кайра иштетүүдө жана сактоодо, аларды экспортко чыгарууда ошол сиздер колдогон логистикалык борборлор эң жакшы мүмкүнчүлүк деп ойлойм. Рахмат. Дагы анда кийинки суроомду берсем, мына Мирандайым эми ушул демократиянын башкы принциптеринин бири болгон сөз эркиндиги жөнүндө сөз кылсак да, азыркы учурда ошо биздин өлкөдөгү сөз эркиндигине байланышкан абалга кандай баа бересиз? Thank you, Miranda, so much for this project. I do really think that it's very meaningful, considering that Batken is the agrarian place. Like, we have so many farmers, and it's really big deal for us to support the farmers and their efforts in food security as well. So the next question I'm interested is about the freedom of speech, and how do you actually value the current situation around that here in Kyrgyzstan? Yeah, a free media and the right to freedom of speech is protected under the Kyrgyz constitution. Meaningful collaboration among civil society, media, and the government underpins any healthy democracy. Эң негизгиси кайсыл бир демократия болбосун, биз баарыбыз билебиз, бул деген эркин медиа, эркин сөз, бул деген ошол демократиянын эң мындай чоң баалуулуктардын бири деп билебиз. Анан ошол эркин медианы, эркин сөздү колдоо үчүн жанагы бир гана эркин медианы колдоо үчүн эмес, ошондой эле жанагы демократиянын баалуулуктарын колдоо үчүн мамлекет, жарандык коом жана эркин медиалар тыгыз иштеш керек, тыгыз байланышта болуш керек. And the trend in Central Asia is actually toward more media freedom, not less. For instance, a few days ago, the Uzbek government announced that cable operators may now start including foreign TV channels in their TV packages, such as BBC, CNN, Bloomberg, and Turkey's TRT. Анан биз азыркы ошол Борбор Азия мамлекеттеринин арасындагы тенденцияны карай турган болсок, көп жанагы ачык эркин медиага мындай маани мындай көңүл буруп атканын көрүп атабыз да. Жылдан жылга көңүл бурулуп атат. Мисалы үчүн азыр мына 2-3 күн мурда эле угуп калдым, ушул жаңылыкты Өзбекстандын мамлекети азыр ошол жанагы кабельный телевидение бар эмеспи? Анан ошол кабельный телевидениене көбүрөөк жана эркин медиаларга мүмкүнчүлүк ачылып атыптыр да. То есть BBC, Bloomberg, CNN, бул деген эл аралык чоң телевиденияларда, ошол эле мисалы үчүн түрк
тилинде түрк каналына дагы Өзбекстанда эркин ишмердүүлүгүн алып барганы жанагы кабельный телевидение алып ачылып атыптыр. However, the United States is, of course, deeply concerned by the Ministry of Culture's blocking of Azatik's website and reports that the State Committee for National Security has frozen the outlet's local bank account. Ошол эле учурда бирок албетте азыркы ошол жанагы Кыргызстандын мамлекети бир топ медиаларды жаап атканын, анан ошол эле учурда жанагы ишмердүүлүгүнө кандай бир тоскоол жарата турган иштерди алып барганы, мисалы үчүн жанагы банктагы эсептерин жаап койгону, ошолордун баардыгы албетте бизге кандай бир кыжалатчылык менен биз карайбыз. Бизде мындай кыжалатчылык менен карап, да, равнодушно карай албайбыз, да, то есть кайдыгер карай албайбыз. As one of the most trusted independent news outlets, Azatik has a proud history of keeping Kyrgyzstanis informed. It also played a leading role in uncovering and investigating corruption, including the case of Matraimov, the corrupt Kyrgyz customs official who was subject to Magnitsky sanctions for the theft of millions of dollars from the Kyrgyz state budget. Ошон үчүн мисалы үчүн жанагы азыр азаттык деп айтылган медиа боюнча өзүңүздөр билгендей, кыргыз коомчулугу билгендей, азаттык көп жылдан бери Кыргызстанда аябай маанилүү жанагы журналисттик ишмердүүлүгүн алып келет, кыргыз элине ыкчам кабарларды таратып турат. Бирок ошол эле учурда бир гана жанагы жаңылыктар эмес, азаттыкты мисалы үчүн көп жанагы журналисттик иликтөөлөрдөн билебиз да. Алардын арасында өзүңүздөр билгендей жанагы бажы кызматынын жетекчилеринин бирөөсү Райымбек Матраимовдун жанагы коррупциялык иштери ачыкка чыгарылып, кыргыз мамлекетинин бюджетинен миллион доллар урдалганы ачыкталып калды да. So recent developments follows a series of government actions that have unfortunately increased pressure on independent media and presents a concerning trend for us. Анан азыркы ошол болуп аткан эмелерди мындай көрүп, азыркы болуп аткан иштерди көрүп аябай кыжалатчылык менен карап атабыз. Мисалы үчүн ошол жанагы мамлекеттин эркин медиаларга болгон кысымы же болбосо чектөөлөрү. Journalists inform the public and they provide access to a wide range of views. Only an independent and diverse media environment can help provide citizens with the information that they need to hold their elected officials and government functionaries accountable. Азыр эми мындай карай турган болсок, эң негизгиси ошол журналисттердин ишмердүүлүгү, бир гана журналисттер эмес, эркин медиалардын ишмердүүлүгү баары чогулуп, кайсыл гана мамлекет болбосун ошол жана элге ыкчам кабар берип, элдин арасында жанагы эмне болуп атканын, алардын ошол шайлап келген жанагы башчылары кандай иш алып барып жаткан жөнүндө маалыматты өз убагында берип турганы, бул деген ошол жанагы ошол кабар менен элдер ошол жанагы башчыларын мындай жоопкерчиликтүү ишти алып барганы жардам берет экен да. So it's really essential for all governments to promote and create safe environments for journalists to perform their work independently and without undue pressure. Ошон үчүн бул деген мамлекеттин кызыкчылыгында болгону аябай маанилүү да. Кызыкчылыгында именно ошол жанагы журналисттердин, медиалардын эркин өзүнүн профессионалдык жумушун алып барганы. Since independence, the Kyrgyz Republic has distinguished itself by cultivating the region's most vibrant civil society. A free Kyrgyz media is one of the country's greatest achievements and has been an example to other countries in Central Asia.
Кыргызстан мамлекети өзүнүн биринчи көз карандысыз өлкөнүн мамлекети болуп түптөй баштагандан бери эле Кыргызстандын жарандык коому, ошол катарда эркин медиасы аябай чоң өнүгүүлөргө, аябай чоң жетишкендиктерге жетише алды да. Бул бир гана Кыргызстан үчүн эмес, негизи жанагы Кыргызстанды биз үлгү катары башка мамлекеттерге көрсөтүүчү мындай жагдайды тудурган. I want to note that we've regularly raised our concerns with Kyrgyz government officials, and we remind our interlocutors that Kyrgyzstan has a proud history of supporting the rights of its citizens to freedom of information through a professional press. The embassy and the Chargé welcome the recent opportunities to discuss with President Japarov and the foreign minister at their invitation a full range of issues, including media freedom. We appreciated the constructive conversation and we hope that they will continue. Анан биз үчүн, мисал үчүн жанагы Кыргызстандын ошол жетишкендиктерин көрүп, бул деген жанагы кубанта турган мындай себептердин бири да. Анан биз азыркы учурда ошол президент Садыр Жапаров, анын ошол жанагы администрациясы менен биз ошол алардын чакыры менен биз бир нече ошол жанагы эркин медианы өнүктүрүү боюнча кандай биз иш алып барсак болот, ошол жаатында кандай бир мындай жолугушууларды өткөрүп турабыз. Биз аябай үмүттөнөбүз ошол жолугушуулардын натыйжалары жемиштүү болот деп. Анан ошол биз ачык диалогго даярбыз. Анан ошону биз дайыма айтып келебиз өзүбүздүн ошол жанагы шериктерибизге, жана Кыргыз мамлекетинде иштеген башчыларына, ошондой эле биздин ошол негизи кыргызстандыктарга да дайыма айтып келебиз. Ошол Кыргызстандын эркин медиасы бул мындай тоодой болгон чоң жетишкендик деп. And the last thing I'll say, the last thing on this issue, just because it's very important, is that we've been very open with our Kyrgyz government counterparts, and we have jointly committed to continue the dialogue. It is not too late to reverse this concerning trend, which diminishes the Kyrgyz Republic's global image as the leader in Central Asia. Анан бул акыркы деп айтып кетем, акыркы оюм, бирок бул аябай маанилүү болуп аткан мындай маселелердин бирөөсү болуп атат да. Себеби Кыргызстандын эркин медиасын, эркин жанагы бир гана медиа эмес, журналисттердин ишмердүүлүгү бул деген дагы деле азыр бул кысымдан арылып чыныгы жанагы профессионалдык ишмердүүлүгүн алып кеткени, мындай эркиндикти толук каралган эркиндикти толук берүү бул деген азыр кеч эмес. Азыр деле Кыргызстандын жанагы дүйнө жүзүндө болгон жанагы имиджин, эркин медиалардын өлкөсү катары имиджин мындай даңазалаганга дагы деле мүмкүнчүлүк бар. Азыр деле кеч эмес. Демократиялык өлкө катары дагы бир жолу колдоолор. As well as democratic country in Central Asia, right? Ошол Миранда айымдын АКШ элчилигинин билим берүү жаатында өкүлү катары мүмкүнчүлүктөн пайдаланып дагы ошол билим берүү жаатында суроолорго кайрылсам да, ошол Кыргызстандан, Баткенден, мисалы АКШда окууну каалаган жаштар жок эмес. Ошол Америка Кошмо Штаттарында билим алууну максат кылган, көздөгөн жаштар үчүн кандай мүмкүнчүлүктөр бар? So taking advantage of your specific professional background and your professional position with the embassy, you work at the education sector, so I'm thrilled to know what do we have of kind of education opportunities, right, for youth in Batken, and maybe not just for youth but in general in Batken. Yes, absolutely. That's a great question. Албетте, бул аябай жакшы суроо. So the United States is proud to support exchange programs that give high school and university students access to high quality educational opportunities and exposure to US culture.
Америка Кошмо Штаты дагы деле өзүнүн жанагы программалары жаштар үчүн, ал программалар баягы алмашуу, тажрыйба алмашуу программалары деп койсок дагы болот. Ал деген ошол жаштар Америка Кошмо Штатына барып окуганы, маданиятын тааныганы мүмкүнчүлүк жараткан программалар. So these programs are so important to forging strong people-to-people ties between our two countries and to developing the next generation of Kyrgyzstan's leaders. Бул программалар аябай маанилүү мындай эки себеби үчүн десек болот да. Биринчиси бул деген ошол жанагы америкалыктар жана кыргызстандыктар деген ошол адам менен дегендей ошол жанагы алакадагы көпүрөнү бекемдетет экен. Экинчиси бул деген ошол жанагы бир гана адамдардын мамилеси эмес, ошондой эле ошол келечектеги лидерлерди өстүргөнү жардам берет экен. So many people I know that are listening are already going to be familiar with the FLEX program. So through FLEX, this year's 64 Kyrgyzstani high schoolers are studying at U.S. high schools and living with American host families. Анан ошол программалардын бирөөсү, мен ойлойм көп өтпөп билет, тааныйт. Программанын аты FLEX деп аталат. Ошол FLEX деген программанын алкагында Кыргызстандын орто мектебинде окуган балдар 1 жылга Америка Кошмо Штатынын жанагы мектептерине барып окушат да. Анан азыркы жылы 64 Кыргызстандан студенттер барып, окуучулар барып окуп атышат. For university students, I want to highlight the Global UGrad program, which provides the opportunity to spend a semester studying at a U.S. university. I'm really excited to say that the application for the 2023-2024 school year is now open. Ошол катарында университеттеги окуган студенттер үчүн дагы өзгөчө программа бар. Ал программанын алкагында биздин ошол Кыргызстандагы студенттер Америка Кошмо Штатынын университеттерине барып, бир семестр окуп келгени мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Анан мен азыр аябай кубанып турам, себеби ошол программанын сынагы азыр башталды дагы. Ал деген ошол кийинки жылга окуганы мүмкүнчүлүк берет. I would encourage any university students with strong English skills, especially students from Batken Oblast, to apply before the deadline on December 15th. Анан мен аябай мындай насаат берет элем. Бул деген ошол жанагы Баткен студенттери үчүн ким кызыкса, англис тилин билсе, 15 декабрга чейин ушул биз эмени жана анкеталарды кабыл алабыз. Анан мен насаатым ошол кечикпеңиздер каралган мөөнөттөн. I also want to highlight one more program for youth. Дагы бир жаштарга болгон программаны мен айтып кетет элем. So we have a program called Tech Girls. Through Tech Girls, young women between the ages of 15 and 17 can participate in an intensive summer program focused on science, technology, engineering, and mathematics with other young women from around the world. Дагы бир программа бул деген Tech Girls, же болбосо Тек кыздар деп аталат. Бул деген ошол жанагы илимге, анан технологияларга кызыккан кыздар үчүн бул мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бирок бул бир гана кыргызстандык кыздар үчүн эмес, негизи ошол жанагы дүйнө жүзүнөн ошол программага катышууга кыздар сынактан эме болот, келишет. Анан алар ошол жана Америка Кошмо Штатына барып, бир убакыттын ичинде жанагы илимий жактан, технологиялар жактан жана билимди алганы, анан практикалык жүзүндө дагы иштегени мүмкүнчүлүк түзүлөт. So the application for Tech Girls is also open now through December 16th. More information on all these programs, Tech Girls, Global UGrad, and other programs that we have, including how to apply, is available on our embassy website.
16 декабрга чейин биз ошол жана Tech Girls программасынын анкетасын толтуруп атабыз, то есть кабыл алып атабыз. Эгерде кызыккан кыздар болсо, технологиялар, анан илимдер, математика жана башка илимдерге кызыккан кыздар болсо тапшырыңыздар. Эми бүт ушул программалар жөнүндө Юград болобу, Flex болобу, Tech Girls болобу, бүт ушул программаларыбыз жөнүндө маалымат баары ачык. Эң жакшы мүмкүнчүлүктөр бар экен. Рахмат. Анан ушул мүмкүнчүлүктөрдөн пайдалануу үчүн албетте виза маселеси бар. Акыркы жылдары бир топ мындай татаалдашып кетти эле. Азыр абал кандай? Виза алуу мүмкүнчүлүктөрү. So sounds very fascinating, really, all of these opportunities that you've mentioned. At the same time, we know that there's visa issue, right? So in any case, you need visa. So what is the situation with visa now? Yeah, so the U.S. Embassy in the Kyrgyz Republic is committed to facilitating legitimate travel to the United States for both immigrants and non-immigrant travelers. Ооба туура өзүңүздөр билгендей ошол АКШ мамлекети виза берип аткан учурда бул деген ошол жанагы биз караган маселелер бул ошол жанагы сапар канчалык коопсуз анан канчалык мындай пайдалуу болуп атканын ошолор жактарды карайбыз. As you know, unfortunately, the COVID-19 pandemic impacted our consular services at embassies worldwide. We are working really, really hard to decrease visa appointment wait times and to ensure that every Kyrgyz citizen has the opportunity to reserve visa appointments. Өзүңүздөр билгендей, жанагы COVID-19 эмеси болбоду беле, жана чоң пандемия болуп иштебей калдык да. Анан пандемиядан кийин жанагы консулдук бөлүмдөр ачылгандан кийин иштин баары ошол жерде болуп атпайбы? То есть иш аябай көбөйүп кетти. Анан визага жанагы жолугушууга эме жана кезек аябай чоң болуп кетти да. Бирок биздин консулдук бөлмөлөр аябай азыр катуу иштеп атышат. Эң негизгиси ошол Кыргызстан жарандары ошол жолугууга киргени мүмкүнчүлүк жаратканы. I want to point out a couple areas where we've already made changes. Анан мен бир-эки тармакты айтып кетсем, ошол жерде биз бир-эки өзгөрүүлөрдү жасадык. First, it's really important to us to be transparent, and therefore we're announcing the opening of new appointments and providing information in advance. Биз үчүн эң биринчиси бул деген ачыктык болгон аябай маанилүү. То есть ар бир ошол жанагы биз виза берип аткан маселелер боюнча баарын биз ачык айтып турабыз. Second, to help prioritize citizens and residents of the Kyrgyz Republic, we've instituted a separate process for non-citizens or non-residents. Анан экинчиси эң маанилүү болгону бул деген Кыргызстандын жарандары үчүн виза алганы жанагы жолугууга кирүү биз үчүн бул деген кезекке туруу биз үчүн бул аябай маанилүү болду. Демек, биз экиге бөлдүк. Бирөөсү Кыргызстандын жарандары үчүн, бирөөсү Кыргызстандагы жарандар эмес үчүн. Third, we've created a separate process to make sure that student applicants receive prioritized appointments. And over the past year, since October 2021, we have more than doubled the number of student visa interviews that we have conducted compared to the same period before the pandemic. Анан үчүнчүсү бул деген албетте бул биз үчүн мындай маанилүү приоритеттүү деген адамдар булар студенттер. Эгерде мисал үчүн жанагы окууга жөнөй турган жарандар болсо, аларды биз жолугууга приоритеттүү мындай иретте карап атабыз да. Сиздерге мындай мисал катары айтып кетейин. Мисал үчүн октябрь 21 жылы былтыры ошол эмеден периодтан азыркыга чейин биз ошол студент мен окууга барам деген жарандардын анкеталарын кароосу 2 эсе көбөйдү. Бул деген ошол жанагы мурунку жылдын показателинен эме салыштыра турган болсок, демек бул 2 эсе көбөйгөнү биз үчүн дагы ошол жана приоритетти камтып атканы билдирет.
So these are Kyrgyzstani students applying to high schools and universities in the United States. And as a result of this change, more young students were given the opportunity to pursue their academic goals, to study abroad in the United States, to participate in cultural exchanges. Демек, бул деген ушул бунун баары ким дегенде, окууга ким жөнөйт дегенде, бул деген көбүнчө ошол жанагы Америка Кошмо Штатынын орто мектептеринде жана университеттеринде, колледждеринде окуу үчүн жөнөп аткан жаштар. Бул деген биз үчүн абдан маанилүү, себеби ошол жаштар ал жака кандай бир өзүнүн конкреттүү окуу максатында жөнөп жаткан балдар. I just want to emphasize again that we are truly committed to reducing visa appointment wait times as quickly as possible. We recognize the critical role that international travel plays to boost the United States and the Kyrgyz economies, and also to reunite families. Анан дагы айтып кетейин, бул деген биз үчүн абдан маанилүү маселе, ошол жана виза күтүү маселеси да. Ошон үчүн биз колубуздан келишинче кайсыл жерде биз кантип ошол жанагы убакытты күтүү убакытын азайтсак болот, ошону биз карап туруп, анан ошол мүмкүнчүлүктү жаратканы аракетибизди жумшайбыз да. Себеби бул жерде бир гана окуу максатында барган кишилер эмес, ошондой эле экономика, Кыргыз Америка Кошмо Штатынын кандай экономикалык мамилелерин чындоочу адамдар болушу мүмкүн, же сапарлар болушу мүмкүн да. Ошолорго дагы мүмкүнчүлүктү түзгөн аракет кылабыз. Андан тышкары, мисалы үчүн Америка Кошмо Штатынын жарандары менен Кыргызстандын жарандарынын ортосунда, мисалы үчүн үй бүлөлүк жанагы карым катнаштар болуп калышы мүмкүн да. Демек, ошолорго дагы тоскоол болбош үчүн биз болгон колубуздан келген мүмкүнчүлүктөрдү жаратып атабыз. Жакшы, анан ушул окуу менен катар эле АКШда иштөөнү каалаган, ушу ишке жарамдуу курактагы жарандарыбыз дагы көп. Ушул АКШда иштөөнү каалаган жарандар үчүн шарттар кандай болуп атат? So we know that there's also a large group of people who wish to go not only for education but also for work. So do we have any opportunities in this regard? Sure. So the United States has very strict laws and rules under which non-immigrating Kyrgyzstani citizens can actually work in the United States. These opportunities are limited. The United States really wants to see the Kyrgyz Republic's own economy thrive, providing ample and rewarding local employment opportunities for all its citizens who wish to work outside the home. Албетте, Америка Кошмо Штатынын мүмкүнчүлүктөрү бар, ал жака барып иштегени, бирок алар деген аябай мындай чектелүү деп айтсам болот. Анткени биздин оюбуз, биздин пикирибиз, позициябыз ушул Кыргызстандын мамлекети, ушул Кыргызстандын ичинде кыргызстандыктар үчүн баягы ишкерлик аркылуу кандай бир экономикалык ийгиликтерди жаратуу үчүн ушул жерде мүмкүнчүлүктөр жаралса деген оюбуз бар. And one way that we can work towards this shared objective is by supporting local businesses so that they can create more jobs. For example, in 2018, USAID supported the creation of the Altın Aymak fruit processing facility, which is not far from Batken, so that local farmers can find buyers for their wonderful produce, especially those apricots, which are really tasty. These types of facilities create more economic opportunities at home so that people from Batken or from other regions can earn money and stay with their families. Ошон үчүн ошол жаатта экономикалык жаатында биз Америка Кошмо Штатынын өкмөтү атайын долбоорлорду карап колдоп келебиз да. Кыргызстандын ичинде болгон долбоорлордо алар эң негизгиси ошол жанагы экономикалык маселелерин чечүүгө багытталганда. Мисалы, мен айтып кетейин деген 2018 жылы Алтын Аймак деген биз долбоорду ишке ашырганбыз. Ошол долбоордун алкагында именно ушул Баткендин фермерлери жакшы билсе керек, себеби ошол Баткендин өрүгү ошол жанагы Алтын Аймак деген жанагы эмеге долбоорго катышып,
анан ошол эң негизгиси биз үчүн баткен болобу башка Кыргызстандын жарандары өздөрүнүн үй бүлөсү менен үй бүлөсүнүн жанында өзүнүн өлкөсүндө калып экономикалык кандай бир ийгиликтерди жаратканга мүмкүнчүлүк болсун деген позицияда. Чоң рахмат сиздерге ушул биздин редакциянын атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Кызыктуу жана пайдалуу маегиңиздер үчүн дагы бир жолу рахмат айтабыз. Анан ушул көрсөтүүбүздүн соңунда дагы бир ирет Кыргызстандын биздин өлкөнүн ар тараптуу өнүгүүсүнө, биздин баткен аймагыбыздын социалдык көйгөйлөрүн жеңилдетүүгө кошкон салымыңыздар үчүн, ошондой эле биздин аймакта кээде орун алган оор кырдаалдарда эң алгачкылардан болуп ыкчам көрсөтүп турган колдооңуздар үчүн дагы бир ирет баткен элинин атынан, жалпы жамаатыбыздын атынан ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу радио угуучулар жана биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биз бүгүн ачык микрофон түз берүүсүндө АКШ Кыргызстан кызматташтыгы алакасы тууралуу сөз кылдык. Студиябызда АКШнын Кыргызстандагы элчисинин билим берүү жана маданият боюнча кеңешчиси Миранда Люпион айым, ошондой эле анын котормочусу Акылай Карим айым болду. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча саламатта болуңуздар.